Чыкты. Түзмө түз хозяиндин номери менен чыгат. Эгерде кимде ким издеп жүргөн болсо, жиберип коюңуздар. Жанында эле негизги көчөдө, Чолпон Атанын госрегистри, андан сырткары национальный парк, Глобус, мектеп, бала бакча, баардыгы жакында. Негизги көчөдөн пляжга чейин болгону гана 1 километр. Ал эми ушул госрегистрдин маңдайда жол менен түз эле ушул биз айткан участокко барасыздар. Түгөлбай Сыдыкбеков көчөсү, 16. Ориентир дал ушул жерге келесиздер. Көрүңүздөр, жол өтө кенен, свет келген, суу келген, даже интернет дагы келген. Документи бүт баары так жана туура. Ушул сүрөттөгү форма боюнча көрсөңүздөр болот узун туурасыны. Бул жакта, туугандар, оң жагына эч кандай үй салынбайт. Бул жерге болсо балдар оюн аянтчасы, соц объект курулат. Тоого жакын жерде жайгашкан. Бул жагында болсо жанында эле намазканасы бар, мектеп, бала бакча дагы жакын эле жерде. Анан айтмакчы, бул жактан азыр айыл өкмөттөн эч кандай участок берилбей калган, токтогон. Хозяин өзү сатып жатат, эч кандай ортомчусу жок. Ким Чолпон Атадан, ушул айылдан, ушул жерден участок издегендер болсо же издеп жаткандар болсо, тааныштарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Ысык Көлдөгү перспективасы эң чоң шаардын бири Чолпон Ата. Эгерде ушул жактан участок издеп жаткан болсоңуз, ушул номерге байланышыңыз, түзмө түз хозяинге. Реальный клиенттерге обязательно сүйлөшүү жолдору бар.